Ассалому алейкум, достор, катталуучулар, жалпы эле жылкы сүйүүчүлөр! Мына, бүгүн Кара Булак айылына келдик. Жаныш балбандын үйүнө келип, ушундай кичине видео кылып кетейин дедим эле. Мына, ушул көк аттын баласы бул. Ушунун кулунан бирөө бар экен, ошо дагы чыгат, кудай кааласа. Азыр сурайбыз. Ассалому алейкум, кандайсыз, акам, жакшысызбы? Алейкум ассалам, жакшы. Өзүң тынчсыңбы? Ден соолугуң жакшыбы? Бала чакаң тынчпы? Жакшы, Аллага шүгүр. Келип калдыңыз, Кочкор Атадан минип чыктыңыз буну? Азыр Кочкор Атадан минип келдим прямо ылдый. Жакшы. Ат бастырып, суу эле. Мынакей, достор, бул ат Хаймосунун баласы, а? Хаймосонун биринчи балдары бул. Биринчи балдары дейт. Хаймосодон биринчи төрт эркек түшкөн, төртөөнүн бирөөсү бул. Бирөө өлүп калды, бирөө Ак Батада, бирөөсү Өзгөнгө сатылып кетти. Төртөө түшкөн эле биринчи эркектерден. Азыр мындан былтыр койгон элем, үч эркек түштү да, азыр эки эркек бар. Бирөөсүн сатасыз? Экисин деле сатып беребиз. Ал сал кичинерээк эми. Болду. Кызыккандар болсо, сатып беребиз. Мынакей, достор, мына ушул бунун уругу. Ошондо жана өзүңүздүн атыңыз Чекирге такалат да, булар ошонун уруктары да. Бул Чекирдин уже таза өзүнүн уругу. Чекир өзү менин атым го. Ошондон көк ат, Лупарик түшкөн, Чаян түшкөн, кечеги кушта калган Көкбет түшкөн. Көкбет дедиби, Бандит деп коет. Неме деди, Хорс деди, Хорс. Хорс деп койду го, бизде ал Маңгыл Кашка деп койчу эле. Жеңиштеги Маңгыл Кашка түшкөн. Ушулар бүт менден чыккан аттар, ушулар бүт баардыгы. Ооба, мынакей, ал кашка атыңыз сиздин колуңузга кайсы жылдары келген, ака? 2005-жылы келген. 2005-жылы. Сиз жаш белеңиз анда? Биринчи курсумду алып берген атам. Биринчи курста. Ошондо эле сразу улакка киргенсиз, улакчы болдуңуз ошо менен. Ошол мага келгенден бери, келгенден төрт асый болчу да, ал даяр келгенде мага чабылып, биздин улуу агаларыбыз чабып үйрөтүп койгон экен. Биз даяр алып чабып, бизге, биз летчик болгонбуз да жаныбар атка. Бирок эми эл оозуна жөндөн жөн айтылбайт, бир жаралып калган ат экен да, бирок ал ат. Ооба, ушундай. Канча машиналарды, канча соорундарды берди ал. Мынакей, достор, бул ошондо азыркы өзү чаап жүргөн Хаймосунун биринчи баласы экен. Бою дагы атасындай чоң экен, а? Төрт асый болду. Төрт асый дейт. Бунун кличкасы эмне дедиңиз? Лексус бул. Лексус. Ошого минип жүрөбүз да. 22лерин болуп алар, кудай кааласа. Андан кийин улактардан көрөт экенбиз да быйыл. Кудай кааласа, 22си улак барсак, көрөбүз да. Мына, Лексустун балдарынан азыр бирөө сатууга коюлат, достор. Азыр көрөбүз аны, жанына барып, тайды дагы силерге көрсөтөбүз. Быйылкы кулун да? Быйылкы кулун. Мына маңгыл алапак экен баласы. Лексустун баласы экен, быйылкы кулун, 7 айлык дейт. Наркы чекеде сары алапак. 7 айлык эмес экен, канча ай болуп калат? Жаныбар кетти. Ушу биринчидеги.